Канадада жапайы жылкылар бар деп билчүмүн, бирок көп деле маани берчү эмесмин. Өткөндө тоого барып өз көзүм менен көргөндөн кийин таң калып оозум ачырып отуруп калыптырмын. Мындан примерно 200 жыл мурун кээ бир адамдар атайын кой беришиптир. Кээ бир жылкылар болсо талаада оттон каралбай калып, ошо бойдон тоолордо өздөрүнчө жапайы жашоого көнүп жашап калышыптыр. Кыргызстанда ушундай болсо мен баш болуп баарыбыз барып тоого бирден кармап кетмек болушубуз керек. Бирок Канадада буларга жапайы жаныбарларга мамиле кылгандай кылышыңар керек экен. Аларды бирөө кармап же тийсе чоң штраф салынат экен. Эң таң калганым, биздин провинцияда кышында -40ка чейин барган суук жана кар тизеден болот. Аюу, карышкыр, пума дегендер барго, ошолор буларга охота кылышат. Ошого карабай булар жыл сайын көбөйүп атышыптыр. Элестеткиле, мындан 10 жыл мурун примерно 800дөй жапайы жылкы бар болсо, азыр саны 2000ден ашып кетиптир. Атайын бир комитет булардын санын көзөмөлдөп турат экен. Эгер слишком көбөйүп кетсе, анда айрым кишилерге $50 уруксат сатып, аларды кармап багып алганга уруксат беришет экен. Мен буларды көрөрүм менен өзүнчө эле чучуктар басып жүргөндөй сезилип, шилекейим куюлуп, рахат алып отуруп калыптырмын. Арттан кыздарым папа машинаны айда кеттик дегенден кийин анан үйдү көздөй жөнөдүк.